Биринчи деген чечип албайлыбы? Мына 30 жыл болду, 30 жылдын ичинде биринчи жолу чыгарып атабыз, эл өзү чечсин деп. Кайсыл формада жашайлы, президенттиктеби же парламенттиктеби? Ну, ваша задача просто выражать мнение президента. Если президенттин андай ою бар болсо, анда айтсаңыз, ушундай Садыр Жапаров айткан мага же жок, Талант Мамытов мага айткан азыр. Сиз мына президенттин өкүлү болуп дайындалдыңыз да. Азыркы оюңуз бул кимдин ою ошондо? Президенттин оюбу бул же милдетин аткаруучу Талант Мамытовдун оюбу же сиз Садыр Жапаров деп өзүңүз сөзүңүздө айтып өттүңүз же ошол кишинин оюбу? Кимдин ою азыр? Мен айтышкым келбейт, мен депутат эмесмин. Ошон үчүн мен кечирим сурайм, оюмду айтып коеюн юрист катары деп айттым мен, болгону. Кечирим Рахмат. сурадым мен силерден. Чоң рахмат. Президенттин өкүлү Анарбек Баратса сөз сурап атат, андан кийин мен да жыйынтыктап коеюн. Рахмат, Мирлан Арсенбекович. Урматтуу депутаттар, эми мен депутаттардын баарын уктум да, мен юрист катары, уруксат берсеңер, бир 30 секунд бир өзүмдүн оюмду айтып коеюн. Мен биринчи башта айта элем, мына Жанарбек Кубанычевич айтып кетти, мына президенттин өкүлү отурат, мыйзам бузулуп атат, конституционный совещание туура эмес иштеп атат. Өзүңүздөр билесиздер, мына мен бүгүн эле келдим бул жумушка, биринчиден. Экинчиден, мына комитеттин чечими бар экен, келип эле мен карадым. Эми кантип өткөнүн мен айта албайм, кантип комитет өткөрүн мен аны силерге үйрөтө албайм. Келип эле карасам, мынакей комитеттин көпчүлүгү кол коюп бериптир. Кантип өткөнүн мен билбейм. Ошондуктан бул мыйзамды бияка чыккан эң туура. Анан экинчиден, бул жерде көп маселелер чечилип атат. Төрөбөз Акрач айтты го, эми орустар айткан, дебри лезем да. Мы сейчас азыр айтып атабыз, эртең эми президенттик болсо каяка кетебиз, анан парламенттик болсо каяка кетебиз? Биринчи деген чечип албайлыбы? Мына 30 жыл болду, 30 жылдын ичинде биринчи жолу чыгарып атабыз, эл өзү чечсин деп. Кайсыл формада жашайлы, президенттиктеби же парламенттиктеби? Мына Бактыгерге туура кетти, 30 жылдын ичинде биринчи жолу чыгарып атабыз, эл өзү чечсин. Анан чечип келгенден кийин, мыйзамдын тили менен айтайын, анан кийин ошо силер өзүңөр отуруп чечесиңер, анан президенттин кандай полномочиясы болот и парламенттин кандай полномочиясы болот. Биринчи өткөрүп албайлыбы? Эл өзү айтпайбы? Биринчи бир форманы айтсын, ошол формага карап анан иш кылалы. Анан эң жакшы жери бул 10-январда өтө турганы. Мынакей Төрөбөз Закирович суроо берди, Акылбек Үсөнбекович айтып атат, канча акчаны биз үнөм кылат экенбиз. 10-январда өтө турган болсо, 4,5 миллион кетет экен, а башка убакта өткөрсөк, 270 миллион кетет экен. Бул деле жакшы да бюджетке. Анан, Наталья Владимировна, я обращаюсь к вам, мы друг друга очень хорошо понимаем, да. Проголосуя против этого законопроекта, мы ограничиваем права наших граждан. Права наших граждан на самоопределение. Есть такой принцип. В Конституции, во всех международных правах есть. Народ сам своим волеизъявлением определяет на свою форму правления. Давайте дадим один раз. Впервые за 30 лет мы сегодня отдаем народу. Что в этом плохого? Если отдаем народу, давайте решать, в какой форме правления хотите жить. Я обращаюсь всем депутатам. Колдоп койсоңор, жакшы эле болот. Мен бул жерде Садыр Жапаровду мактайын деген жерим жок. Кайсыл президент же кайсыл башка киши келип айтты эле, элдин өзүнө береличи, эл өзү да бир жолу айтып көрсүнчү бизге депчи. Рахмат. Кандай дейсиз? Рахмат, полемикага кирбеңиз, жок, рахмат. Мен эми Талант Мамытты эле мактаган, эч кимди мактагым келбейт. Мен эл тарапты, мен деле сизге окшоп эле, Жанарбек Кубанычевич, эл ошо кыргыз элинин патриот жигиттеринин биримин. Мен деле мыйзам тарапта болуп келгем, мен мыйзам тарапта болом. Рахмат. Бирок эми анча мынча процедура болот экен, аны деген көз жумуп койсо деле болот агачы. Бул көп деле нарушение эмес экен бул жерде. Рахмат. Экинчи микрофон, процедурный, бир мүнөт. Мен Анарбек Баратовичти сыйлайм. Чогуу коллега болуп, бир партиядан иштегенбиз, мыкты юрист действительно. Бирок азыр негизи сиздин кызмат кичине башкача да, сиз депутат эмессиз. Вы же представитель президента, поэтому большая просьба как бы здесь, ну, не агитировать. Башка депутаттар бар, алар каршы же макул деп ушундай ойлорду айта берсин. Но ваша задача просто выражать мнение президента. Если президенттин андай ою бар болсо, анда айтсаңыз, ушундай Садыр Жапаров айткан мага же жок, Талант Мамытов мага айткан азыр. Вот ушундай, ушундай деп. Рахмат. Хорошо? Ладно. Рахмат, процедуралык маселе болду. Анарбек Баратович. Мен айтышкым келбейт, мен депутат эмесмин, ошон үчүн мен кечирим сурайм, оюмду айтып коеюн юрист катары деп айттым мен болгону. Кечирим сурадым мен силерден. Рахмат. Жыйынтыктабайлыбы, урмат Жанар Кубанычевич? Биринчи микрофон, процедурный, бир мүнөт. Рахмат. Сиз мына президенттин өкүлү болуп дайындалдыңыз да. Азыркы оюңуз бул кимдин ою ошондо? Президенттин оюбу бул же милдетин аткаруучу Талант Мамытовдун оюбу же сиз Садыр Жапаров деп өзүңүз сөзүңүздө айтып өттүңүз же ошол кишинин оюбу? Кимдин ою азыр сиздин? Бул юрист Калматовдун ою. Депутаттарды угуп отуруп, ошолордун кээ бир айткан сөздөрүнө жооп гана берип койдум мен. Кечирим сурадым силерден. Мирлан Депутат Исакович, эмесмин, мен билем. президенттин өкүлү азыр бирөөсү, жанагы мурдагы өкүлү түрмөдө жатпайбы? Келип бизге аябай көп акыл үйрөтчү, тилекке каршы түрмөгө камалып кетиптир. Сиздин оюңуз кандай? Президенттин өкүлү юрист катары президенттин эмес, өзүнүн пикирин парламентте айта алабы, мындай таңуулай алабы өзүнүн оюн? Анарбек Баратович бүгүн президент милдетин аткаруучу Талант Турманович Мамытовдун указы менен келип залда отурат. Юрист катары өзүнүн оюн айтты. Мен эми мурда коллега катары сөзүн бөлгөн жокмун, жыйынтыктап алсын деп. Бул биринчиден. Экинчиден, туура, эми бул жерде регламент бар, процедура бар, ошону эске алып коюңуз. Бизде мисалы Үчүнчүдөн, азыр мыйзам, кайсы мыйзам болбосун, ал президентке кол коюуга барат. Ал жерден каршы пикир болобу, башка кандай болуп калып, ошону убакыт текке кетирүү кетирбөө үчүн президенттин өкүлү дагы өзүнүн пикирин убагында айтып коюуга акысы, укуку бар. Рахмат. Жок, эгерде юрист катары оюмду айтып коеюн десе, биз туура көрсөңөр, экинчи окууга жанагы Сания Токтогазиева жана башка юристтерди да чакырып койбойлубу, ойлорун угуп коелу экинчи окуу. Алардын ойлорун кенен айтып атат, Азаттыкта айтып атат, башка жерде айтып атат. Жок, ушул жерде чакырып угуп койбой дедим да, юрист катары ойлорун айтып койсо алар Сунуш да. болсо, экинчи окууда. Менин сунушум ошондой. Болот.